Bugün 16 iyunda Milletttüü Medisinal Kamsızdandıru Fondunun Törayımının birinci orun basarı Klara Özkönbayeva online malumat jıyın berdi. Anda al koronavirus menen oorgan bir beytapka kança karajat sarptaların aittı. Agalayık oorunun belgileri jok ötkön uçurda 3030 som. Oorusu jeñil darajadagı beytaptar üçün 3500 som. Orto darajadagılar üçün 10817 som. Oorusu oor darajadagı beytaptar üçün 70427 som. Ötü oor darajadagılar üçün 132837 som. Мындан тышкары байланышта болгон адамдарга байкоо жүргүзүү менен байланышкан учурлар үчүн ооруканаларга акы төлөө 1742 сомду түзөт. Клара Өскөнбаева Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду саламаттыкты сактоо министрлиги менен биргеликте акы төлөө өлчөмдөрүн кайра эсептеп чыкканын белгиледи. Коронавируска кабылгандарды дарылоо мамлекеттин эсебинен жүргүзүлөт. Республикалык штабтан көрсөтүлгөн сумма бейтаптын стационардагы бир дарылануу курсу үчүн алынарын билдиришти. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.